Салам, достор! Сиздер менен, как всегда, я, 996. Достор, бүгүнкү видеодо биз ютуберлерге пранк жасадык. Видео өтө кызык болду. Анда биз видеону көп созбой, видеобузга кеттик. Мына биз биринчи ютуберге келдик. Анын аты Имаджи. Ага «Салам алейкум» деп жазабыз жана «Сен жаман ютуберсиң, сен жаман ютуберсиң». Кандай ответ берет экенин көрөбүз. Анда биз кийинки ютуберибизге кеттик. Достор, мына биз экинчи ютуберге келдик. Анын аты Русик ФФ. Ага да баягындай эле «Салам алейкум» дейбиз жана «Сен жаман ютуберсиң» дейбиз. Ал эмне ответ берет экен да? Достор, эми жооп бергенге чейин күтөбүз. A few moments later. Достор, мына жооп беришти. «Эмаджи, рахмат, сени деле жаман көрөм» деди. Анан ха-ха түрүндө. Анан бул Русик ФФ болсо «Рахмат» деп мени заблокко тыгып койду. Достор, ушу менен биздин видеобуз аякталды. Видеонун акырына чейин көргөнүңөргө рахмат. Ушул видеону Эмаджи менен Русик ФФ көрүп жатса, менден капа болбогула, бул Ютубка пранк болчу. Кийинкиде кимдерге пранк кылайын, аны комментарийге калтырып кеткиле. Кийинки видеодо дал ошол адамга пранк жасаймын. Анда эмесе биздин видеобуз аякталды. Кийинки видеого чейин давайте.